Мен Ала Тоо 24кө жооп берип атам, калганыңарга чоң рахмат. А башкаларга жооп бербейсизби? Жооп бербейм. Эмнеге? Почему? По Лицо, какой причине? Просто ваше скажите. лицо мне не нравится. Да, и только из-за Очень этого? неприятное лицо ваше, да. Только из-за этого? Да. Вам только лицо не нравится? Да. Почему? Некоторые журналисты, вот вы мне нравитесь. Да? А почему ее лицо не нравится? Ну, не нравится мне. Я ж не виноват, тут что-то не нравится. Айттым, өңүң жакпай атат дедим. Мен анын өңү мага жакпайт, менин өңүм ага жакпайт эми, ал турмушта. Сиз мамлекеттик Анан бурулуп кетип калдым. Мамлекеттик кызмат, сен унчукпай турчу. Этиканы сиз билесиңерби мындай? Этикетканы билбейм. Унчукпаганды билсең, унчугабыз. Көрдүңбү, мына могу акча алып алып, провокация келген бала болуш керек, менин оюмчачы. Менин оюмча. Эми силердин Анан кийин ошо менен декларацияда анан кийин байлыгыңарды санаш керек, силер мас болупсуңар. Анан мындай болчу да, анан мындай болду да, ал жерде чыны менен ызы чуу болуп атса, балдар реанимацияда деп атса, анан мен ошол жерде аябай эле нервничать жүргөм. Мен нервничать эткенде күлөм өзүмчү, ыйламап калам. Нервничать эткенде күлөм мен чыны менен. Ар нерсени ирония менен кабыл алам да. Мен сиз менен сүйлөшкүм келбейт. Байке, бир суроо. Кечээ сиз мас абалында деген комментарий жазып атыптыр. Сиз Мен сопсо элем. Мас абалында, мас абалында. Ай, айта алым, айттым, мен мас абалында жүрөмүн. Барып анализ тапшырсаң болобу? Сиз кечирим Тапшырам. суроого даярсызбы, байке? Жок. Мен даяр эмесмин. Анткени алгы сөзү мага катуу айтты, мен тынч жооп бердим. Эмне деп айтты? Биз ошо Мен түрүсүлүк деген жокмун. Өңүң жакпай атат дедим. Жүзү жакпаган. Ким менен сүйлөшүп атканын билишим керек да. Эми Туурабы? ушул жерден бир суроо. Ким менен Кечээ сүйлөшүп ошондой атканын кыдал болуп атса, сиз ошол жерде мылжыңдап күлүп атканыңыз этикага туура келеби? О, мылжыңдаган этикетке туура келеби, мылжыңдаган деген? Сиз Ай, айтып атпайсызбы? сен мени мылжыңдаган деп атпайсыңбы? Оскорбить этип Жок, сен атпайсызбы? мени мылжыңдаган деп Сиз атпайсыңбы? кечээ канча адам А сен эмне келжең деп турасың бул жерде? Сиз журналисттерди кечээ ушинтип Мына, урматтуу журналисттер, көрдүңөр, э? Жок, Мени кечээ ошондой мылжыңдап кыдал дейт болуп атса, да. эмне үчүн күлөсүз сиз ошол жерде? Мына да. Мылжыңдап дейт да. Эмне үчүн күлөсүз? А эмне үчүн сен бул жерде келжең деп турасың? Мен силер мылжыңдаган үчүн мен келжең деп атам. Силер эмне үчүн күлдүңөр кечээ ошо? Же мындай да. Анан кийин көрдүңбү? Ай, мейли, жөн тур. Сен бир жолу тияка барып келдиң. Эми дагы барасың алдыңа. Экинчи, үчүнчү жолу дагы барасың. Мен коркуткан жок, мен сага фактын айтып атам. Менин оюмча, сен эл бузарсың. Түшүндүңбү? Мен эми мөңүм бирөөнө жагат, бирөөнө жакпайт, аны айта албайм. Мен урматтуу журналист. Анан кийин мен орун басарымды алып, анан Орок айыл өкмөтүн алып, жана биздин балдар талкалап өткөн маршрут менен баштадым да. Эмне болуп кетти депчи. Нормальный суроо берсеңиз, мен нормальный жооп берем. Уга азамат бардым деп атам го. Уга азамат бардым мен. Позор! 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 Позор!